Менин атым Айгүл, Айдарбекова Айгүл Жумабековна, Кочкор районунун Чолпон айылынын Ак Учук айылында төрөлүп өскөм. Көп жыл ушу дыйкан чарбасы менен мал чарбачылыкка байланыштуу 29 жыл ушу мал менен жүрөбүз. Буга чейин аялдар көп деле мындай маани беришчү эмес да. Анткени эркектердин айтканыбыз менен эле жүрчүбүз. А кийинки кездерде биз дагы өзүбүздүн оюбузду айтууга ушу жакшы өлкөлөр түзүлүп атат, чогулуштарга чакырылып атат, ошого барып атабыз, ойлорубузду айтып атабыз. Бизге эмне керек, көчө конууда кандай керектүү нерселерди айтып, ошонун өзүнүн учурунда дагы жардамдарын алып атабыз.